Өтпөсөңүз, бир чекке машина токтотсоң, сразу келип сурайт, эмне себептен турасың деп. Айттыңыз эми. Бул жерде отуруңуздар, машинада чыгып отуруңуздар. Болбосо ишиңиздер болбосо кетиңиздер, үйүңүздө отуруңуздар. Урматтуу айдоочу, такси кызматын иштейсиз да. Патентиңизди, антисептигиңизди, сиз кызматкер. Кичине айдап койсун астына. Риск ошодо болуп атпайбы? Эгер бир оорулуу адам чыгып, сиз менен учурашып, анан сиз жүздөгөн клиенттерди ташысаңыз, баардыгына жугузасыз да. Маселе ошодо болуп атат. Маселе ачка калышта эмес. 1-2 күн чыдаса болот адам, бирок өзүңүзгө, бир тууганыңызга жугуп калса, мына акчанын, мына машиненин бир тыйын кереги жок болот да. Вообще бул тарапка өтөлү, тротуарга отуруп. Себеби жок, машиналарды айдап чыкпаңыздар. Урматтуу айдоочулар, себеби жок, эч себеби жок, транспорт каражатын көчөгө айдап чыкпаңыздар. Жолдун боюна коюңуздар. Урматтуу жарандар, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды ойлоп, үйүңүздөргө кириңиздер. Урматтуу жарандар, аралыкты сактаңыздар. Урматтуу жарандар, аралыкты сактаңыздар. Өздүк гигиенаны сактаңыздар. Биз үчүн эмес да, туура. Милиция үчүн эмес, медицина кызматкери эмес, өзүңүз үчүн. А сиздин ден соолук аркылуу мына азык түлүктү сиз ушунча элди каржылап атасыз да. Антисептик ар бир келген жаранды обработка кылыңыздар. Антисептигиңиз бар экен, э? Перчатка тагыңыз. Кирген жерде мына ручкага да бинт байлап, ошо азыр колуп коюң. Урматтуу жарандар, карантин эрежелерин бузбайбыз. Гигиенаны так сактайбыз. Көчөгө чыкмай жок, балдарыңыздарды үйдө коюңуздар. Карантин эрежесин бузбаңыздар. 489 Mercedes-Benz автоунаас машинаңыз бул жерде алып келиңиз. Машинаңызды алып калган. Карантин болуп атканда сиз бир маска жууңуз жок. Маска тагыңыз, маска алыңыз, аптекадан маска сатат. Карантин болуп атат азыр. Карантин. Ар бир немен дезинфекция кылып, антисептик менен иштейт. Азыр бизде карантин болуп атат. Без маска көчөгө, жаш балаңыздарды алып чыкпаңыздар көчөгө. Без маска. Азыр мына эмеде карантин, бул Алмардан өзү мына отурган карантин келип отуруш керек. Чыкпаңыз деп айтып атабыз. Түшүндүрүү иштеп жүргүзүп атабыз. Тишим ооруп, бизге эмес, келдим. Же врачтарга керек эмес, бул баарыбызга керек деп. Туура түшүнүш керек. Мына токтотпой кетип калып атасыз, андай кылбаңыз. Жок, токтоткон жок. Мен азыр бир жолу азыр команда берип протокол түзүүгө болот сизге жөн эле. Майли, келсин. Эмне керек азыр? Мына мен.